мамлекеттик бийлик органдарынын жана ишкер ассоциацияларынын ишкердик этикасы талкууга алынды. Иш чарага Борбордук Азия өлкөлөрүнөн жана Батыш Европадан адистер чакыртылган. Алар бизнес жүргүзүүнүн маданияттуулугу жөнүндө айтышып, өздөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшүштү. Албетте, ар бир өлкөдө ишкердик жүргүзүүнүн жолу, этикасы болот. Ошол эле учурда бизнес жүргүзүүдө коррупциялык схемалар бар. Ошондуктан бүгүнкү иш-чара аркылуу мамлекеттик ишканалар жана ишкерлер үчүн ишкерликтин жаңы багыттарын үйрөтүүнү максат кылганбыз. Мамлекеттик ишканалар өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүдө башкы ролду турат. Эгер мамлекеттин саясатын жүргүзгөн ишкана коррупциялашкан болсо, ал өлкөнүн экономикасы акырындан урашы мүмкүн, дейт Европалык банктын Борбор Азия боюнча директору Нил Маккейн. Как их управлять? Коррупцияланышкан мамлекеттик ишканалардын терс залалы региондордун экономикасын өнүктүрүүгө да тийиш ыктымал. Мисалы, Батыш Европанын экономикасы болуп көрбөгөндөй өнүккөн. Ошондуктан аймактарда мамлекеттик ишканалар тарабынан белгиленген ченемдерди сактоо учурда маанилүү. Проблемы с коррупциями. Казахстан, Монголия, Таджикистан, Туркменистан жана Өзбекстан өлкөсүнөн келгендер ишкердик этиканы жана бизнес жүргүзүүнүн нормаларын айтышып, талаптарга шайкеш келген тажрыйбаны ар бир өлкө колдонсо натыйжалуу болорун белгилешти. Рыночный механизм, ачык саясат, ошондой эле жогору талап. Ошонун баары таасир этет. Борбордук Азия өлкөлөрүнүн арасында ишкердик этика маселесин талкуулаган жыйын 2 күнгө созулат. Иш чараны Европалык банк, экономикалык кызматташтык жана өнүктүрүү уюму жана Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы биргеликте өткөрдү. Зара Бакаева, Канимет Биримкулов, Next TV.